Жакында Кыргыз Республикасынын эмгек сиңирген артисти Гүлжигит Атыбеков көп жылдан бери үй бүлөсү бар экенин ачыктап, Супер Инфо гезитине маек берген. Супер ТВ ырчы менен ушул жана башка темада баарлашты. Гүлжигит мырза кепти акыркы учурда чыгармачылыкка жакшы көңүл бура албай жаткандыгы тууралуу айтып баштады. Ассаламу алейкум, амансыздарбы? Супердин көрүүчүлөрү. Эми азыр Актоонун карды жарылган убак, күркүрөгөн күз, той аш өтө көп, той мааракеэ. Анан негизи эми түштүккө чакыруу көп. Тойлордо элдин кызматындабыз, жакшылыктарда бүйрүсө, Кудайдын кулагы сүйүнсүн. Азыр эми чыгармачылыкка чындыгын айтканда мурдагыдай убакыт бөлө албай калдык. Мурда чыгармачылыгыма 6 саат, 7 саатка чейин убакыт бөлчүмүн. Эми азыр чындыгында андай убакыт жок. Себеби сапардабыз дайыма. Эми кыскасы жеке жумуштар, мамиле эл менен дегендей барыш керек бир жерлерге. Эми убакыт бөлүшүң керек экен үй бүлөгө. Аларды камсыздаш керек. Анан үйгө барсаң балдарың ойноп жүрсө музыка жазганга дагы мындай мүмкүнчүлүк болбойт чындыгында. Анан мурда болсо кандай десек түнү менен таң аткынча иштеп күндүз эс алчумун. Азыр эми режим доңдоп кечинде жатып бир катар эрте менен эрте туруп дегендей. Анан эми чыгармачылыкка да убакыт бөлгөнгө аракет кылып атабыз буюрса. Бир расписание кылып мындай бардыгын ордуна коюп. Андан соң көпчүлүктү кызыктырган жеке жашоосуна токтолуп, келинчеги менен расмий түрдө никеге тургандыгын кошумчалады. Бул эми кандай десек бир жагы жакшы жаңылык. Мурдагыдан көп адамдардын көз карашы өзгөрдү мага болгондо мен ошону сездим. Бул интервьюдан кийинчи мындай жакшы пикирлерди уга баштадым. Өзгөчө сый менен да карай башташты көп. Ыраазы болгондор андан көп десек болот да. Бул өтө сонун нерсе, сонун көрүнүш, керемет. Эми бардык нерсенин башталышынан аягы болот экен да. Анан негизи мындай үстүртөн айтканда сааты эми чыгыптыр да. Ошо биз эми келинчек экөөбүз мындай элге деле жарыя кылбайбыз. Чындыгында өзүбүзгө да табышмак да. Азыр эстеп күлөбүз. Неге жашырдык экен депчи. Балким экөөбүзгө ошол нерсе туура келгендир. Эми ар бир үй бүлөнүн өзүнүн мындай элге айтпаган мыйзамдары болот. Балким келинчегим экөөбүздүн ушундай бир пландарыбыз болгондур. Негизи убак сааты эми чыкты. Печаттар коюлду, былтыр коюлган. Эми баягы документация керек экен балдарга. Мен былтыр күбөлүктөрүн алдым да. Былтыр ошо нике күбөлүгүн алдык, балдарыбызга күбөлүк алдык дегендей. Анан бардык нерсе ачыкталгандан кийин ачык эле айтып коюш керек, себеби кубанычымды эл менен бөлүшкөнгө эмне жетсин. Эми астыда жакшы ой тилек пландарыбыз бар, элден бир бата алабыз деген ниеттерибиз бар. Эми баягы көпчүлүк жакшылык тойлорго барып жүрөбүз. Көп жерде аябай суктанам көрүп, көп үй бүлөлөрдү көрүп. Анан эми эл менен болгондон эл менен эле жашаш керек болду эми. Ал эми ар тараптан колдоп турган жубайы менен кандайча таанышып калгандыгы боюнча буларга токтолду. Телефондо сүйлөшүп, анан ошол жерден жолукканбыз да таанышып алгачкы ирет. Анан машинада телефондо таанышкан турбайсыңбы? Ооба. Кепкамды кийип, очкимди тагып, анан наушникти салып алып анан чалып атам да кандай кыз келет экен. Жанымда эле туруптур, көрүп мындай сүйлөшө беребиз да. Анан кийин ошо таанышып, сүйлөшүп бир айдай сүйлөштүк. Анан чогуу жашап калдык. Гражданский брак деп. Ошол эми ал убакта кандай десем бир китеп окугам да. Ал китеп ойлорду башкаруу деген китеп болчу.
көлдөрдү башкаруу жөнүндө. Кандай китеп окусам дагы ошол китепке транска кирип албай ушундай адатым бар да. Ал убакта да транста болчум ушундай. Себеби ар бир нерсени жакшылык эле жорой бере турган бир ушундай бир адат таап алган. Бир адам келип атса да мага ийгилик келип атат деп, ушул адам менен учурашсам мага ийгилик келет деп ушундай бир ана ошол убакта ошол келинчеги менен таанышкамын. Буну мага Кудай жөнөттү. Менде ошондой гана ойлор гана жашаган да. Менемден кийин мындай дагы алдыга кетем, бийиктиктерге чыгам деген. Бул өзүмө өзүм мындай кандай десем дем күч берип айтор анан башталды. Ошодон жакшы чыгармалар жаза баштадык. Билинбеген менен мындай көп ийгиликтер келе баштады да. Материалдык болобу же бир маранай дагы ушундай айтор керемет. Келинчегим карапайым эле үй бүлөнүн кызы, ушул жайлоодо чоңойгон Айбике десем болот. Айбикеңизди тапкан турбайсызбы? Ооба. Эми негизгиси Кудайым бизди кошту, ушул Кудайымдын мага берген бир ырыскы белеги ушул экен. Ошол чыгармачылыгыма кандай десем мындай колдоо көрсөттү. Эркекке эмне керек? Эркекке жакшы уход керек да мындай. Аял кишиден эмне күтөсүң? Ошол үйгө келсең тамагың даяр болсо, кийимиң таза болсо, анан эң башкысы каякта жүрдүң, анан качан келесиң деген сөз жок да бизде андай нерсе. Ошол чыгармачыл адам негизи мындай эркин болуш керек. Мындай кандай десем изденгенде дагы ойлогонуңда дагы мындай кенен болуш керек да. Ушу бир жериңде бирөө сайып турбаш керек да. Ошо учурда ырчынын келинчеги ким болду экен деп кызыккандар көбөйдү. Азырынча жан шеригин эл алдына алып чыгууга даяр эмес көрүнгөн Гүлжигит Сатыбеков буларды кошумчалады. Айтам, өзүңөргө жакшы, көчөдө кенен жүрөсүңөр. Мисалы кенен жүрүшөт да эми ал. Эч ким тигинин келинчеги мунун баласы деген көз караштар болгон. Бул эми ал эми үйгө жейки болгондон ошо анын иши бар да бала чака менен. Же бир актриса же актер ырчы болгондо, бийчи болгондо анда келип интервью берип ачыкка чыкса болот эле. Бирок кыздарымды сурашат рекламаларга, роликтерге тартылышпайт эмнегедир. Өздөрү каалабайт окшойт. Сиз ал нерсеге каршы эмессиз? Жок. Мисалы сүрөткө түшсөң да түшпөйт да мындай. Бирөөлөр менен түшүшпөйт да, өздөрү түшөт, бирок мындай. Анан баягы көчөдө көргөн киши эле кууп жиберет экен да буларчы, мыжыгып, тиштеп мындай. Орустар деле кууп аткан болот. Айтор көрүнгөн көчөдө ушу кыздар же аялдар ушу куушу берет да, ушу тиштеп, ойноп, мыжыгышыпчы. Ошо безилдеп качып жүрөт ушинте. Ширин го, э? Ооба, айттым, Кудайым мага бир өзгөчө балдарды берди, керемет. Сонун эми өмүрүн берсин, багын берсин. Ошондой эле балдары жана аларды тарбиялоодогу айрым жагдайлар тууралуу айтып өттү. Эң улуусу Байел уулум бул 14 жашта. Андан кийин кызымдын аты Элайым. Ал 5 жашта. Андан кийин кызым аты Нурайым, ал 3 жашта. Андан кийин көкүрөк күчүгүм бар Салман, ал 1 жашта. Азыр эми басып аябай бизди мындай кубандырып аткан убакыт, кылыктары чыгып. Кыздуу болгондон кийин ар бир кызды мындай салыштырып калат кезинде
анан аяр мамиле кылып дегендей. Эртең да мен кызыма бир үшүнтү басса эмне болот дегендей. Ар кандай ойлор келет. Негизи бирок жакшы жагына. Негизи чоң кызым аябай тууганчыл да. Чоң атасы, чоң энеси менен мындай бат-бат сүйлөшүп, мындай тууганчыл да аябайчы. Уулу менен деле ойноп, мындай арыйын алышып, бир-бирин издеп дегендей. Кичи кызым дагы ошо тууганчыл алдагы. Чоң энеме кетем деп турат. Бул нерселер бизди өтө сүйүндүрөт, кубандырат. Жакшы. Азыр эми чыгып калбадыбы видео менен сүйлөшүп. Күндө сүйлөшүп турушат жакшы. Мен ойлойм, бул ата энеме дагы жакшы нерсе болсо керек. Неберелерден кичине күч кубат алып дегендей алар менен сүйлөшүп, энергия алып. Бул нерсе мени да сүйүндүрөт, кубандырат жакшы. Ошол анан эми балдарыбыз бала бакчада күндөртө менен кетишет, кечинде келет дегендей ошо эжирешим. Айтор зериктирбейт. Айтор мындай Кудайым мага бир өзгөчө балдарды берди да, бир элге окшогон, бир башкача балдарды берди. Ошого дагы Кудайга ыраазы болом. Демек бир туугандар мындай байланышы барбы? Байланышы жакшы, катташы жакшы. Бирок балам азыр Ошто окуйт негизи. Аякта Түрк лицейинде билим алат, 7-чи класс. Анан каникулда буюрса кече чоң аталар айылга барып келди. Эми азыр 2021 кылым, 2000 жылдан бери 21 кылымда. Азыркы жаштардын формасы дагы бөлөк, ой жүгүртүүсү да бөлөк, дене түзүлүштөрү да бөлөк. Булар эми техниканын ушундай бир заманбап, бизге эми заманбап да. Заман дагы өнүгөт буюрса, бул нерселерди эскирет болуш керек. Анан таң калганым ошо телефонду эч ким үйрөткөн жок аларга, ошо интернетти. Өздөрүнө керектүү нерсени табып көрүшөт. Үйдө дагы ошо телефон талашмай ашып. Кандай чара көрөсүз? Бардыгы эле ата энелер көрсөтпөгөнү, көңүлүн башка нерсеге бурганы аракет жасап атышпайбы? Эми азыр негизгиси мына бала бакча жакшы болду. Эртең менен кетип кечинде келишет, телефон ойношпойт дегендей. Анан эми кыз киши менен апаз көбүрөөк мындай ошого сүйлөшөт. Эми атайым бул сырт киши экен. Мен уулум менен ойнойм келип ушул уулум экөөбүз эркекче мындай боксташып дегендей. Анан эми кыз киши баланы негизи мындай эң коюп эле мындай жакшы жакшы багыт берип эле ата эне өзүнүн жүрүм туруму менен бала тарбиялайт да. Баланы урушуп, уруп, кап силкөргөн дагы болбойт. Алар эми жаш бала деген балалыктын доорун сүрүш керек. Азыр эми баягы алардын жашоо жомок да азыр сонун. Жыргашат, каалаганын кылат, ойнойт, кааласа ыйлайт, кааласа күлүп аткан. Аларга чектөө койбош керек го дейм азыр. Алар бала канчалык ээн мындай болгон сайын ой жүгүртүү да жакшы да, мындай сүйлөшсөң эс аласың дегендей көп нерселерди сурайт. Болбосо жакшы нерсе айтып өзүң жакшы багыт берип койсоң ал жагын дагы өздөштүрөт бат эле азыр. Андан соң кайрадан чыгармачылыкка кайтып, пиарга болгон көз карашы, социалдык тармактагы активдүүлүк тууралуу оюн сурадык. Көп жанама туура келбейт да. Же өзүм өзүм жакпаймынбы мындай? Айтор же мен эми изденип эле басып жүрөм. Соцсеттерге караганда мага китеп бир топ мындай жакшы ыңгайлуу да.
эл катары колдонобуз аларды деле, бирок бир маалымат үчүн карап көрүп дүйнөдө эмне болуп атат, жаңылыктарды көрүш үчүн карап. Анан жанда пиар, пиактар менен жандай. Мен окшош болсо деле керек деп ойлонуп коём кескестечи. А негизинен мага да убакыт керек чындыгында. Ал тарапта иш алып барган менеджерлер болуп отурчулардын сиз мындай жардамдашчу кишилериңиз жокпу? Балдар бар. Алар кескесте тартат, тартып мага жөнөтүшөт. Жанымда жүрүп ырдап атканын же бир жер чүктөйм да. Ушу архивди беле салып берип алып барып бир убактарда чыгат болуш керек буюрса. Мындан 2 жыл мурун Кыргыз Республикасынын эмгек сиңирген артисти наамын алган өрчү бул наамдан соң чоң жоопкерчиликти сезе баштаганын айтат. Эми дүйнө жүзүндө мисалы 7 миллиард адам жашаса, 7 миллиард адамдын 7 миллиард ою бар да, өзгө бирине бири окшоо. Ошол эми көп жерде айтышып алат, эл артистин качан аласың дегендер бар. Бирок эл сага берип койгон дегендер бар. Бул сөздөр аты мындай. Кээ бир жерде баягы сахнага же концерт тойго чакырышканда, мисалы элдин астына Кыргыз Республикасынын эмгек сиңирген эл артисти деп чакырышат да. Мындай нерсе, анан бул өтө мындай дагы иште деген нерсе да бул сөзчү. Дагы иштегинин, дагы элге жасай турган нерсең көп. Албетте мойлор бар жакшы буюрса. Эл үчүн эми баягы дарамэттин жетишинче иштейбиз да эми. Кыргыз үчүн жаралгандай, кыргыз болуп жаралгандай, элибизди, мекенибизди, жерибизди ушу жаратканды мактап, таңтап дашыбыз керек. Бул эми мындай Кыргыз Республикасынын эмгек сиңиргени деген сөздүн эле өзү канча да. Бул оор нерсе да, муну таразага койсоң дагы өзүнүн бир салмагы бар да. Демек ал нерсе ошондой оор, ошондой маанилүү, маңыздуу ушундай чыгармаларды талап кылат экен да. Ошондой сөздү дагы, ошондой жүрүм турумду дагы, ошондой мамилени дагы талап кылат экен. Ошондой эле келерки жылга пландалган концертти, ага болгон даярдыктары боюнча дагы айтып өттү. Концертти жылына бир жолу пландалып калды эми. Негизи ошондой эле болуп калды да. Адатка айлангандай февраль айында Бишкекте 5 күндүк концертибиз бар. Ошко бир жумалык, Москвага концертибиз бар, пландап атабыз. Бул Ош, Бишкек, Москва деген аталыштагы концерт. Муну эми февральга жылдырдык, декабрга деп пландаган болчук негизи. Маек соңунда ырчыга эркин микрофон узаттык. Эмне дейбиз эми? Көрөрмандарга ыраазычылык айтабыз. Анан комментарийлерди, ар кандай комментарийлер келет. Терскери комментарийлер, булар дагы көрөрмандар да, алар купуя көрөрмандар да. Бирок көрөрман, жини келе берет сени көрсөлөчү, бирок көрөрман да. Ал көрөрман болбосо, ал сени көрбөйт дагы, кирбейт дагы, жазбайт дагы да. Тескери пикир жазгандагы, жакшы сөздөрдү жазгандагы көрөрмандар бар болсун. Ийгилик каалайбыз. Ошол Кудайым сиздердей көрөрмандардан айырбасын. Буюрса сиздерге деген жаңылыктарыбыз көп буюрса. Анан Супер ТВга, Супердин сайтына ийгилик каалайм. Бар болгула. Эми Кыргызстандагы эң популярный гезит, сайт, азыр эми Супер Инфо. Ошо ийгилик каалайм, бар болгула. Калемиңер курчуй берсин.
бардык нерсе заманга жараша дейт. Мезгилден артта калбай, бирок шашпай. Барыңыздарга ийгилик каалайм, бар болуңуздар.